Мына, болду, койдук. Эми муну салайлы, э. Бисмилла. Көзү колу жеңил болсун. Эми Жалал Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнүн жана Жалал Абад шаардык мэриясынын административдик имараты бир комплексте жайгашат. Бүгүн Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев мамлекеттик администрациянын жаңы имаратынын курулушуна капсула салды. Бүгүнкү күндө мамлекетте ошол акча менен же финанс менен проблема жок, кудайга шүгүр. Бул жерге заранее канча акча бөлүнгөн? 900 миллион сом счетко келип түшүп, даяр турат. Ошону только иштетиш керек, жакшылап, үнөмдүү кылып иштетиш керек. Мамлекетте мына эмеси өзү 1 миллион, канча, 200 миллион? 1 миллион. 1 миллион 600. Эмдиги жылы калган акчасын бөлүп беребиз, ушу менен бүтөт, кудай кааласа, сонун. Эми ушуну ачкан малды да чогуу ачайлы. Алла Таала буйруп, насип этсин, э. Все, рахмат. Президенттин Жалал Абад облусундагы өкүлчүлүгүнүн жана Жалал Абад шаардык мэриясынын жаңы имараты жети кабаттуу болот. Тагыраагы, имараттын ортоңку бөлүгү жети, эки чети беш, ал эми эки канаты эки кабаттан турат. Имарат жайгашкан жер тилкеде борбордук аянт, фонтан, жаштар аллеясы жана унаа токтотуучу жайлары курулат. Өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде шаардын тургундары, баарыңыздар билесиздер, түрмө болчу, э. Мен азыр келатып айттым эле, бир 50 жылда болсо керек, ушу түрмө турса керек деп. Келсе, мэр айтат, жок, 49 жыл экен деп. Мына, 50 жылдан бери турган түрмөнү алдырып, ушул жерге облустук жана Жалал Абад шаарынын чоң административдик имаратын курайлы деп чечтик. Жана бул жерде чоң парк болот, элдерибиз ушул дем ала турган жер болот. Андан сырткары, баардык облустук администрацияларда, башка шаарларда алдында чоң площадь бар эмеспи, жанагы митингдерди өткүзөт, чогулуштарды өткүзөт. А бизде, Жалал Абадта жок, билесиңер, э. Мына, кечээ эле урматтуу президентибиз келгенде, биз жанагы Мөл Мөл гостиницасынын алдында жолду өткүздүк. То есть бизде ошондой инфраструктура жок болгон. Эми бул жерге чоң площадь болот, дем алуу парктары болот. Бул жерде облустук администрация, мэрия болот. Мэриянын жер жерлерде жүргөн, облустук администрациянын жер жерлерде отурган ар түрдүү ишкана, мекемелер ушул жерге келип киришет. То есть бул дагы болсо мамлекетибиздин бүгүнкү күндөгү мүмкүнчүлүгүнүн жетишип калгандыгына шүгүр. Мамлекеттик администрациянын имараты түшүп жаткан жердин аянты 7,6 гектарды ээлейт. Бул жер мурда жазаларды аткаруу кызматынын карамагындагы абак болуп, 49 жыл пайдаланылган. Түрмө жыл башында бузурулуп, Базар Коргон районуна жылдырылганы маалым. Азыр өзүңүздөр көргөндөй эле, мына иштин баары тең кызуу жүрүп атат. Буюрса, бул болсо зданиябыз болсо ошо жети кабаттуу болот. Ошо жалпы территориясы болсо 15 600 метр квадрат болот ушунчасы. Бияка болсо ошондой эле, тиги өзүңүздөр билгендей эле, тиги биздин ар жерде жайгашып атпайбы, эме, Жалал Абаддын ичинде область администрациясы башка жерге жайгашкан, мэрия өзүнчө башка жерге жайгашкан. Ошол себептен баарын ошо бир жерге алып келелик деп атабыз, что бул жана биздин тургундарыбызга да ыңгайлуу шарттар болсун депчи. Ошол жактан кандай бир маселе болсо, ошол жактан баягы кирип, тез арада маселелерди чечип чыкканга деп ушундай шартнаманы түзүп берип атабыз. Курулуш келерки жылы бүткөрүлүп, пайдаланууга берилет. Каражат толугу менен мамлекеттик казынадан бөлүнүп, жалпы 1,6 миллиард сомду түзөт. Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы, Жалал Абад.